Саламатсыздарбы, окуучулар? Саламатсызбы. Маанайыңыз кандай, балдар? Маанайыбыз эң жакшы. Андан кийин беш жакшы. Азаматсыздар, балдар. Азыр кайсы сабак бизде? Адабий окуу. Адабий окуу сабагы, э. Азыр, балдар, бизге бүгүн башкача, өзгөчө сабак. Себеби бүгүн бизге коноктор келипти. Карагылачы, балдар, булар кимдер? Чибистен, Чыбалак бала жана Помпош, Сулуке. Ушулардын баардыгы бизге эмне кылыптыр бүгүн, балдар? Конокко келиптир. Бүгүн бизге Чилистен жөн гана келбептир, балдар. Карагылачы, эмнеси бар экен? Китеп менен белек, китеп салынган китеп менен белек алып келиптир, балдар. Эгерде биз бүгүнкү сабакта активдүү катышсак сабакка, анда эмне кылабыз? Ушул белектерге ээ болобуз. Дагы ичиндеги күтүлбөгөн белектер силерди эмне кылат экен? Күтүп турат. Фантастикалык окуялар ыкмасын пайдаланып, кечээки өтүлгөн тема боюнча сайтка суроолорду түзгөн. Анда экранга көңүл бурабыз, балдар. Эгерде мышыктар учканды билсе, анда кана, андан ары сүйлөмдү улап кетебиз. Кол көтөрүп жооп беребиз. Жебек тышкандарды жеп. Дагы, дагы. Жебек. Дагы. Тычкан жей албай калмак, э, учуп кетмек. Андан ары экинчи топ жооп берели. Эгерде күн ысык эмес, муздак болсо, анда эмне болмок? Дагы айбанаттар ушүмөк. Дагы, кана, балдар, фигурадан эмне деп сынап атабыз? Азыр кош дейбиз. Биринчи кое беребиз, андан кийин анан. Азыр. Класстарды бүттүк. Бүттүк, эжей. Чогуу иштейли, ана жардамдашабыз, э, бири бирибизге. Экранга көңүл бурабыз. Түлкү жолдон эмне таап алды? Кана, биринчи топтон кол көтөрүп жооп беребиз. Демек, балдар, эки топ тең активдүү катышып бердиңер. Анда активдүү катышкан балдар белектерге ээ болобуз, балдар. Анда Чилистен менен Чыпалак баланын белектерине бирден ээ болобуз. Келгиле, балдар. Белектерди бирден алып, ичин эмне кылабыз? Окуйбуз, э. Бирден алабыз. Анан окуйбуз. Кана, баштайлы, э, Алтынай. Азирет, сага эмне белек кылыптыр Чилистен? Бүгүнкү үй Үй тапшырмадан бошойсуң. Демек, сен, Азирет, демек, сен бүгүнкү үй тапшырманы аткарбай келсең болот экен. Көрдүңөрбү? Анда, Асел, сенчи? Класс бир мугалимге Мугалимден бир мактоо сөз. Азамат.